Соңку бир суткар алганда өлкөдө 348 адамдан коронавирус илдети аныкталып, 85 бейтап айыгып чыкты. Бул туурасында саламаттыкты сактоо министрлиги билдирди. Жаңы катталган учурлар Бишкек шаарында 244, Чүй облусунда 38, Ош облусунда 16, Жалал-Абад облусунда 22, Талас облусунда 7, Ош шаарында 7, Баткен облусунда 7, Ысык Көл облусунда 5, Нарын облусунда 2. Тилекке каршы Бишкекте COVID-19 илдетин жуктурган 2 адам көз жумду. Юсайттын окуу керемет долбоору математика окутууда базалык жана функциалдык математикалык көндүмдөрүн өнүктүрүүгө багытталган башталгыч класс мугалимдери үчүн 2 күндүк тренингдерди болуп өттү. 42 улуттук тренерлер Баткен облусу боюнча 1371 мугалимди 2022 жылдын январь айынан баштап окутууга киришкен. Бул тренинг акыркы окуучуларга математикалык кырдаалдарды болжолдоого жана талдоого, анализдөөгө, альтернативдүү чыгаруу варианттарын сунуштоого, өздөрүнүн сунуштарын аргументтөөгө мүмкүнчүлүк берүү менен окуучулардын билим бериш мердүүлүгүнө өзгөртүүлөрдү киргизүүгө мугалимдерди даяр болушат. Долбоор Кыргыз Республикасынын билим берүү жана илим министрлиги менен биргеликте 1686 мектепте ишке ашырылып жатат. Локацияларда облас боюнча 42 тренер 1371 мугалимди башталгыч класстар мугалимдерин ушул математикалык көндүмдөргө окутуп атышат. Бул көндүмдөрдүн өзгөчөлүгү ошо базалык деңгээл болуп 1-5 модулдарды азыр окутуу башталды. Бул өткөндөгү окуу керемет долбоорунун окуу көндүмдөрүн өнүктүрүү боюнча болгон тренингтен айырмасы бул математикага негизги басым жасалып, ушул 5 модулда базалык көндүмдөрдү өнүктүрүп, андан кийин 6-10 модулдарда тереңдетилген көндүмдөрдү өнүктүрүү боюнча иштер алып баралат.